Пайгамбарыбыз өзүнүн хадисинде айтат: "Кабыл болуучу эч кандай шексиз 3 дуа бар" дейт. Эч кандай шек күмөнү жок 3 дуа бар экен кабыл болуучу. Ошонун биринчиси мазлум адамдын дуасы. Зулум көргөн, зулум чеккенин адамдын дуасы бул Аллах Тааланын астында кабыл болгон дуалардан экен. Ошондуктан зулум чеккен адамдын дуасынан бардыгыбыз сактанышыбыз керек экен. Кайсы бир мусулман бир тууганыбызга зулум жеткирүүдөн дагы сактанышыбыз керек экен. Мусулман мусулманга эч качан зулум жеткирбейт. Мусулман мусулманга эч качан жаман сүйлөбөйт. Мусулман мусулманга эч качан курал көтөрбөйт. Анын аркасынан гайбат кылбайт. Мына ушундай. Демек мусулман эгерде зулум көрүп, ал мазлум боло турган болсо, ал адам дуа кыла турган болсо, анын дуасыны Кудай Таалам кабыл алат экен. Ал эми экинчиси мусапырдын дуасы. Сапарда жүргөн адам мусапырчылык, мусапырчылыкты айтып коёт. Бул ошол тозоктун бир бөлүкчөсү деп айтылат. Ошол себептен сапарга чыккан адам сапардын кордогуну билет. Ошондуктан мусапыр адамдын дуасы дайым кабыл болот экен. Кайсы бир туугандарыбыз сапарда жүргөн болсо, бардыгыбыздын акыбызга дуа кылууну алардан дагы суранып кетемин. Үчүнчүсү болсо, атанын өз перзентинин, өз баласынын акысында кылган дуасы Аллах Тааланын астында кабыл болгон дуалардан экен. Ошондуктан муну ушундай 3 адамдын дуасынан колдон келсе биз сактанышыбыз керек экен. Ушул 3 адамдын колдон келсе дуаларын алышка аракет кылышыбыз керек экен.